Жалгыз Кыркес ыстамдан, Кыркестен тарап Кыртолгон, калың журт кыркес эл болдук. Ата энчи жер Эдилге атайын келип биз кондук дейт. Төлөк Төрөкан уулунун «Кыргыз эл санжырасы» китебинде кыргыздардын тээ байыркы, мындан 4700 жыл мурун Аму дарыясынын боюнан Эдилге көчкөн маалымат бар. Мына ошол маалыматтар бүгүнкү археология жана ДНК, популяциялык генетика, палеогенетика илимдери менен далилденген жана бул Төлөк Төрөкан уулунун берген маалыматтары илимге түп келгендигин далилдейт.